кайталап кылмыш жолуна түшпөгүнүм ушул сертификаттын жагдайы. Балыкчы шаардык пробация органында каттоодо турган Алишер Навайчы кесибине ээ болду. Эми кардар бош отурбастан жай айларында эс алуу мезгилинде нан жасап оокат кылам дейт. Кесипке ээ болуу кызматтары Балыкчы шаардык пробация органдары тарабынан бекер камсыздалган. Азыр пробационный учетто кесиптик окууну бүтүрдүк. Сертификаттарды алдык. Кудай буйурса энди ошол жумуш менен иштеп семьяны багып, жашоо турмушту оңдоп, энди түз жолдо жүрүп, пробационный органдарга рахмат, келгенде жакшы мамиле кылат, айына 2 жолу келип, отметкадан өтөбүз. Юстиция министрлиги тарабынан пробация департаменти кылмышы оор эмес деп эсептелинген жарандар менен иш алып барат. Эгер мыйзам бузган жарандардын келтирилген чыгымы олуттуу болбосо, мурда кылмыш кылбаса, дал ушул пробация мекемесине каттоого алынат. Балыкчы шаардык пробация органында бүгүнкү күндө 88 кардар каттоодо отурат. Алардын 9 аял киши. Былтыр 2022 жылы жалпы каттоодо отурган 34 кардар ар кандай кесиптерге ээ болгон. Бизде ошол көмөк көрсөткөндөрүбүздүн бирөөсү болуп, ошол кесиптик окуу жайында окутуу болуп эсептелинет. Кесиптик окуу жайы биздин пробация департаменти менен келишимдин негизинде бизге келген кардарлар бекер окушат. Окуу мөөнөтү, окуу процесси 3 айдан 6 айга чейин созулат. Ал жерде кесиптик окууда бизде слесарь, сантехник, электрошилетүүчү жана кондитер, наваачы деген кесиптерди алышат. Каттоодо тургандардын басымдуу бөлүгү баңгизат менен соттолгондор. Мындагы кызматкерлер кардарлардын үйүнө барып, аларды кылмыштуулукка кайра барбоо максатында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турушат. Ошондой эле кардар бир айда 2 жолу чакыртылып көзөмөлдөөдөн өтөт. Мындан тышкары алар жашаган жери боюнча тиешелүү аймактарда коомдук иштерди аткарууга тартылышат. Жазгүл Сатаева, Сталбек Саманчиев, Сергей Мищенко, Ысык Көл, маалымат кызматы үчүн.